Муратбек кызы Эльза, Муратбек, Талды Булак айылында Муратбек Туйтунов атындагы Бакай Таш орто мектебинде башталгыч класстын мугалими болуп иштейм. Тоолуу айылда жашайбыз жана ушул жакта эмгектенебиз. Мен бараткан жол, чоң жол менен мектепке барам. Аралыгы алыс, мектеп менен үйүмдүн аралыгы жаш балдар үчүн кооптуу, себеби чоң машиналар, машиналардын ар кандай түрлөрү өтөт. Бирөө жай айдайт, бирөө катуу айдайт. Ошон үчүн мен ойлойм, бул жерге тротуар керек, себеби балдардын басышы үчүн тротуар ыңгайлуу. Шайлоо таза жана ачык айкын өтүшүн каалайм. Добуш бул 5 жылдык биздин мамлекеттин тагдырын чечет деп ойлойм. Ар бир адам өзүнүн добушун пайдаланыш керек. Тоолуу айылга киребиз. Тоолуу айылда жашагандыктан кээде ошо тоодон да келбей, добуштар, добуш бербей калган учурлар да болуп келет. Ар бир адам өзүнүн добушун пайдаланууга укуктуу, кайдыгер карабаш керек.